Ассалому алейкум, достор! Бүгүн сиздерге WhatsApp'тын сырларын көргөзүп берем. WhatsApp'тын сырларын баарыңыздар эле билсеңиздер керек. Мен сиздерге ушул WhatsApp'тын жаңы сырларын көргөзүп берейин. Play Marketке киресиздер. Play Marketке киргенден кийин ушул программаны установка кылып аласыздар. Установка кылып бүткөндөн кийин вот бул жерге атыңыздарды жазып коесуздар. Мына киргенден кийин бул жерге реклама чыгып калды. Бул программанын немеси да, бул жерге каалаган бир досуңуздун атын жазып коесуз. Мен, мисалы, Бекзат деп кирейин. Бекзат онлайн кылып, бул жерге сүрөт коюлбайт экен азыр. Мына мен экран тартып аткан үчүн коюлбайт экен. Так, сохранить. Бул программанын немеси мындай, бир досуңуз менен мындай жазышкандай кылып койсоңуз болот да. Өзүңүзчү бир досуңузду алдап, тамашалашып, мага жазган элең го деп же ушинтип эме кылсаңыздар болот да. Мисалы, азыр мен могул жерден салам деп кирейин. Бул жак, бул жак салам. Ушинтип мындай бири бириңиз өзүңүз менен өзүңүз жазышкандай кылып койсоңуз болот. Өзүңүз менен өзүңүз менен бирөө менен жазышкандай кылып койсоңуз болот да. Ушинтип эме кылып койсоңуздар болот. Эми WhatsApp'тын экинчи сыры, бул экинчи азыр могул жерден группадагы адамдарды могул жерден дагы билип алсаңыздар болот. Могул жерден бүт мына группадагы адамдардын баардык номерлери чыгып калат. Анан муну билсеңиздер керек, баары мындай эффектти коюп коесуз да. Ушул видеобузду жакса, лайк басып коюңуздар, каналыбызга да жазылып коюңуздар. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө.